Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыңар? Силер менен Базар Кабар Ютуб каналы, кыргыз элим. Сиздерге бүгүнкү курс валюта рубль бааларын көрсөтүп беребиз Жалал Абад шаарынан. Туугандар, биз менен болуп, мындай сууларда тартабыз, өйдө караган бармакчаны обязательно басып турабыз, эзип турабыз баарыбыз. Туугандар, лайк баспай, өкмөтбек болуп өтүп кетпеңиздер, каналга катталып коюңуздар. Жалал Абад шаары, Айгүл соода борборунун астынан сиздерге көрсөтүп беребиз, туугандар. Капитал банкта рубль 99, доллар 89.30 экен. Эко Исламик банкта көрүп турасыздар, туугандар, баарында рубль 99 болуп турат. Ассалому алейкум, урматтуу момун мусулмандар! Мындан бир нече күн мурун сиздерден ушу баламдын чет өлкөдө боло турган операциясына жардам сурап кайрылган элем. Азыркы учурда 596 000 сом акча чогулду. Биз 4 күндөн кийин чет өлкөгө учуп кетмекчибиз. Ошондуктан жетпеген жагына да бир аз жардам кылып койсоңуздар, Алланын ыраазычылыгы үчүн. Дагы бизге ушу 400 000 акча каражаты керектелүүдө. Мүмкүн болсо, колуңуздардан келишинче жардамыңыздарды аябастан ушу балама салымыңыздарды кошуп койсоңуздар. Ушул учурда ушу баламдын башында аппараты бар, отура албайт, баса албайт, сүйлөй албайт. Балам ушу Мухаммад 2 жашта. Мен дагы баламдын эл катары басып кетишин каалайм. Аллахым баарыңыздардан ыраазы болсун. Бул жерде М банк бар, Кымбат К деп чыгат, ошого о деньги дагы бар, единица кылып салсаңыздар дагы болот. Сбербанктан салам дегендерге Шайырбек К деп чыгат. Баардык реквизиттер өзүмө караштуу, баардык акча немелер өзүмүн колума келип түшөт. Ушу баарыңыздардан Аллах Таалам ыраазы болсун. Берген садакаңыздарга, бизге канча берген болсоңуздар, Аллах Таалам сиздерге миң эселеп берсин.